Өйткөнү бирөө айтты: «Ким гарантия берет Манастын аскерлеринде гей жок болгон деп?» Анда болгон эмес, гарантия берем. Алар жихадта жүргөн, алар ат минип жүргөн кечке, алар деген комфортто жүргөн эмес, урматтуу бир тууганым. Аларда мындай болгон эмес. Азыркыларда бар, анткени баардыгы жамбактуу болуп калды да. Комфорт өлтүрдү биздин баардыгыбызды. Бул батыштын маданияты, цивилизация деген сөз жок, ал бизге канализация болуп калды, цивилизация эмес. Өзүбүздүн көчмө маданият, көчмөн дух, көчмөн рух сактап келген бизди. Ошого жашоонун образын өзгөртүш керек, мамлекет ошого аракет көрүш керек, адам дайыма даяр боло турган болуш керек. Азыркы күндө даават ошонун эң сонун аткарып атат. Дааватка чыккан эркектер да, аялдар да камбыл болуп калган, майда чүйдөгө көңүл бурбай турган болуп калган. Чыныгы касиет ушуларга келип атат, урматтуу бир тууган. Мен көк бөрү деп ойлоп аткам, бирок көк бөрү оңдобойт экен, анткени ал жерде тартип башкачараак болуп калды, мурдагыдай эмес. Ошого дааватка чыгыш керек, кайрадан жана улуттук намысты, чыныгы мусулманчылыкты алып келиш керек. Анан жанагыдай дарылаганды бир жолу дааватка алып чыгыш керек. 3 күн болбойт аларга, аларга ошо 40 күн.